Сол менен тартып жардам беребиз, оңго кеткенде оң менен кол менен тартып жардам беребиз. Болушунча көбүрөөк амплитуда. Кеттик: бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, бир, эки. Мен төртүнчү күнү келип жатам. Жагып атабы? Өтө кубанычтамын аябай. Биз деле мурда заниматься этип жүргөнбүз, биз билбей эле. Азыр грамотно, жанагындай эрежеге туура заниматься этип атабыз. Өтө кубанычтамын. Агай, келип аткан окуучуларыңыздын жыйынтыктары кандай? Качан башталды, эми кандай болот? Жыйынтыктары эң жакшы. Башында менин шакирттерим көп көнүгүүлөрдү, физикалык көнүгүүлөрдү туура эмес жасачу. Биздин «Сенаметтен сергек жашоо» программабыздын эң негизги максаты бул эртең мененки физикалык көнүгүүлөрдү туура жасап, адамдын өзүнүн организмине көбүрөөк пайда келтирүү. Ошондуктан ошо иш чараларыбыз буюрса, жыйынтыктары жакшы. Баары тең көнүгүүлөрдү туура жасап, ар бир күн мурунку күнгө караганда, мындайча айтканда, жакшы болуп баратат да. Ошондуктан бул иш чараны биз уланта бермекпиз. Эртең менен саат 7де биз Ата Түрк паркында күтөбүз. Таза аба менен дем алып, таза абанын алдында разминка жасоо бул ден соолукка өтө пайдалуу. Вообще жашоо өзгөрдү башкача. 5 күндөн бери үйдө жатчубуз, уже бүттү, бүттү, картайдык деп. Азыр ушундай упражнениялар менен кайра жашагыбыз келип атат. Негизгиси, акысыз кылып атат ушунун баарын, бир тыйын албайт, кереги жок деп айтты. Ассалому алейкум, достор! Таңкы таза абада ден соолугуңуздарды чыңдоо үчүн Ата Түрк паркына келип, саат 7ден 8ге чейин Казыбек агайдын акысыз болгон мынабундай дене тарбиясына келип катышыңыздар. Шаар тургундары, мына аталарыбыз, апаларыбыз, 60тан 70тен өткөндөр да келүүдө, жаштар да күндөн келип катышууда. Ар дайыма үйдө жата бербестен, таза абада өзүңүздөр сергек жашоого умтулуңуздар. «Сен Наметтен сергек жашоо» сизди күтөт Кыргызстан боюнча, кудай буюрса.